Эл эмне дейт? Миллиондогон кыялдарды өлтүргөн сөз. Ушул видео менен ушул суроого жооп берейин. Мындан башка бул суроого кайрылбаңыз. Эл эмне деши ушунчалык маанилүү э? Анда угуңуз. Эл айтат: жылмайсаң, куу экен дейт, күлбөсөң, кабагы бүркөө дейт, ачык кийинсең, жылаңач калыптыр дейт, жабык кийинсең, чүмкөнүп алган дейт, онлайнда жаңы иш баштап, сториске чыксаң, өзүнчө блогер болуп, ушул эле калды эле дейт, эчтеке кылбай отурсаң, колуңан эч нерсе келбейт экен дейт. Эми ойлонуп көрүңүз, ушул сөздү айтыш үчүн 1-2 минута гана сизди ойлойт, андан ары өзүнүн түйшүктөрү, карыздары, башаламан жашоосуна кирип кетет. Ошол деңгээли төмөн адамдын 2 минуталык сөзү өмүр бою ырахаттанып жашабай, кыялдарыңыздан баш тартууга арзыбайт да. Эл.